Эми, мисалы, мына тойлордо акмакчылыктын бири даңкеге даңке, жанагы көчүктөрү казандай казандай эркек аялдар эле өлүп өлүп да көчүктөрүн чайпайт да, мындай мындай эркеги да, аялы да тоңкоюп чайпап атат. Ошо жаш балдардын көзүнчө, жаш келиндин көзүнчө чоң чоң киши, чоң чоң катындар ошо көчүктөрүн чайпап атат. Эмне деген эми уятсыздык, эмне деген адеп бул, эмне деген маданият, эмне деген тарбия бул, эмне деген эме? Ошо эй, белдери ийилбей калган, тоңкоюп тоңкоюп калган мындай бочка, бегемот. Ал бегемоттор келип ошо бийлеп атат, жанагындай көчүктөрүн шалкылдап, жанагындай сексуальный кыймылдарды кылып атат. Уят жоктор. Тамада келип ар кимди бири менен кучактап туруп атат, бири бирин бийлеп атат, жыгылып калат ошо тоңоңдотуп. Кемпирлер, чалдар бийлеп атат. Бул деген жете жана жетесиз, арсыз, наркы жок элдин кылганы бул. Жана орус десең, орустун бияктары калып калды, орустан ашып кетти. Новый год до орустан ашып кетти. Орустун Новый год уна таң калат: «Новый год бизден чыкканбы же Кыргызстандан чыкканбы?» деп. Көрсө, бул кыргыздын салты окшойт деп.